Мен буйрук берсем, биякта буйрукту андан чоң берип атса, менен чоң берип атса, мен буйругум укпайт экен да. Показания мага мындай эле өтө эле важный иш эмес да. Ошолор ошо жерде издейм, районный адистер келип атса. Мен кызматым керек болот ошо жерде сага. Рестин өзүнүн балдары деле ошол жерден буларга алмаштыргыла деп такай сайгылап туруп алган өзү. Бул мага тиешеси жок, буга мен аралашкан эмесмин, мындай команда берген эмесмин. Оң чөнтөгүмдөгү акчаны алып, кайра ушул эле акчаны менин сол чөнтөгүмө салса, бул мага киреше болобу же чыгашабы? Сиз айтыңызчы көрүүчү, комментарийге калтырсаңыз болот. Биз бир ишкананын дал ушундай ыкмасына күбө болуп отурабыз. Кайсыл ишкана десеңиз, анда биздин иликтөөнү акыр аягына чейин көрүңүз. Карасуу райондук электр тармактары ишканасы жогоруда мен айткан ыкма менен мамлекеттин бюджетине акча төгүп, кварталдык отчетту кынтыксыз жабам деп ойлошот экен. Дагы бир кызыктуу жагдай. Аксыз коюла турган электр эсептегичтерин калкка сатып, андан түшкөн каражат кайсы бир кызматкердин чөнтөгүнө кетери тууралуу маалымат келди. Бул жолку иликтөөдө мен болгону эки гана фактыны ачыктап берем. Негизи бул ишканада ондогон калпыз иштер бар. Абаса, бул иликтөө чыкпай калышын каалаган тараптар көп болду. Ар кандай сунуштар менен айламал издешти. Бирок биздин иликтөө командасы эркине жана максатына бекем турарын эскерте кетейин. Алгач Карасуу райондук электр тармактары ишканасы мамлекеттин акчасын оң колу менен алып, кайра мамлекетке сол колу менен салып берип, аны кантип киреше катары көрсөткөнүнө токтолоюн. Тогу терин айтканда, мамлекетке киреше түшүрөм деп, кайра эле мамлекетти тоноп жаткан каракчылык иштесек да болот. Аталган ишкана бир эле мектепти 200 миң сом зыянга учураткан. Анда сөз башынан болсун. 2023 жылдын 30 март күнү Карасуу районуна караштуу Жаңарык айыл өкмөтүндөгү номер 89 Бүсара Абдрахманова атындагы орто мектебинин электр эсептегичи алмаштырылган. Аны мектептин жетекчилигине акылдуу электр эсептегичти коюш керек деп түшүндүрүшкөн. Алмаштырып кеткен күнү протоколду кайсы жактан түздү? Ушул жерден түздүбү? Жерден түзгөн жок. Мен сурадым. Сурасам ошол жактан жазып жөнөтүп беребиз силерге деди. Ошол жерге кеткен. Силерге көчүрмөсүн алып келип бердиби? Жок. Эч бир протоколдун бир да кагазы колуңуздарда жок анда, э? Жок. Ошо алмаштыруу мезгилинде тартып койгонун 77-29 показания болуп атат бул жерде. Акыркы. Мектептин завкозу протокол жеринде түзүлбөгөнүн, бирок акыркы көрсөткүч 7729 экенин айтты. Аны атайын өзүнүн блокнотуна да жазып алган. Бирок кайдан жайдан протоколдо көрсөткүч сыйкыр сандарга алмашып 9469 деп көрсөтүлүп калган. Маселенин тамыры так ушул жерде турат. Мыйзам боюнча электр эсептегич алмаштырылып жатканда эки тараптын катышуусу менен жеринде түзүлүшү керек. Бирок бул шарт аткарылган эмес жана мектепке көчүрмөсү да берилбептир. Ал протокол биздин колго тийди. 29 мартта түзүлгөнү жазылган протоколдо көрсөткүч 9469 деп белгиленген. Ортодо чоң айырма бар. Мектептин директору болсо, адистерге ишенгенин айтып, тек гана кол шилтеп бул маселеге көп деле кызыкпаганын билдирди. Эмнеге кызыкпайт? Анткени каражат мамлекеттин бюджетинен төлөнөт да. Биз ошолор ошо жерден издейм, районный адистер келип атса, биз аларсыз даже ача албайбыз да. Өздөрү келип атышат, ремонт кылганда да өздөрү кылышат. Адистер өздөрү келип атса, биз аларды текшерип, мен түшүнбөйм деле да ал маселеде. Эми эки башка чыгып жаткан көрсөткүчтөр канча сом зыян келтиргенин сиздердин көз алдыңыздарда эсептейлер. Протоколдо жазылган 9469 көрсөткүчтөн мектептин завхозу берген 7729 көрсөткүчтү кемитебиз. 1740 киловатт чыкты. 200-гө 5 трансформатордук ток 40 коэффициентти берет. 1740 киловаттты 40 коэффициентке көбөйтөбүз. 69600 киловатт чыкты. Мектептер 2 сом 82 тыйын төлөгөндүктөн бул санды 69600 киловаттка көбөйтөбүз. 196272 болду. Эми ага 1% сатуу салыгын кошобуз. Ал 696 сом. Эки суманы кошкондо 196968 сом чыгат. Тогу тери дээрлик 200 миң сом сумма дал ушундай жол менен чыга келди. Мына ушул сумма мамлекетке келтирилген зыян.
Мектептин завкозу электр эсептегичтеги көрсөткүчтөрдү ай сайын жазып турган, бирок Карасуу райондук электр тармактары ишканасынын базасындагы көрсөткүч экөө бири-бирине такыр дал келбейт. Мындан Карасуу райондук электр тармактары ишканасы мурунтан бери эле көрсөткүчтү көбөйтүп жазып келгенин билсек болот. Эми ошол 200 000 сом каражат кантип төлөнгөн? Мектептин завкозу ай сайын электр эсептегичтеги көрсөткүчтү айыл өкмөттүн эсепчисине жиберип турат. Жаңарык айыл өкмөтүнүн башка эсепчиси болсо, аймакка караган 13 мамлекеттик ушундай мекемелердин көрсөткүчтөрүн WhatsApp аркылуу эле алып, Карасуу райондук электр тармактары ишканасына WhatsApp аркылуу жиберет экен. Райондук электр тармактары ишканасында болсо, эсептөө палатасы чыгарылып, канча сом төлөнүш керектигин көрсөткөн кагазды берген соң, айыл өкмөттүн эсепчиси аны райондук администрациянын бухгалтерине алып барып берет. Ошол жерден акча төлөнөт. Менде балдар бакчанын садиктер деген группа бар. Ошо группаларга келген шотчиктердин сүрөттөрүн эле жөнөткөн. Ал жакка Рейске Кайрат деген балага. Анан ол бала өзү жазып, шотуна оплата чыгарып койгондо барып туруп эле одоо кагазды алып, кол коюп печат басып администрацияга тапшырам. Анда бардыгын рез карап ошол жерден жазып берет экен дагы, аны сиз администрацияга жеткирип барат экенсиз. Администрацияга эле ортодо эле жеткирүү болгон. Айыл өкмөттүн эсепчиси болсо, номер 89-чу Бүсара Абдрахманова атындагы орто мектебинин электр эсептегичинин акыркы көрсөткүчү канча экенин ачыктаган жок. Ал сүрөттөр өчүп кеткен. Көрсөткүчтөр боюнча башы деле оорубагандай. Текшербейм, мен үчүн маанилүү деле эмес дейт. Таланттык эгер мына жөнөткөм десе, олордо бир эле мектепте бир эле шотчик бар. Ошол эле эстеп калат. Ошол болушу мүмкүн. Анан мына же мына ал деп айта албайм мүмкүн. Эсимде калса айтып берет элем. Показания мага мындай эле өтө эле важный иш эмес да. Анан ошого электронный келет, электронный жөнөтүп коем телефондон эле. Анан кийин карап эмне болду, көңүл бурбайм. Аталган мектептин электр эсептегичи 2021 жылдын март айында эле алмаштырылган экен. 2 жылда эле кайра жаңысы коюлган. Айыл өкмөттүн башчысы болсо, көрсөткүчтөрдүн айырма менен жазылганынан кабар болбоптур. Райондук электр тармактары ишканасынын кызматкерлери электр эсептегичтерди алмаштыруу керектигин такай айтып, сайгылап туруп алды дейт. Менин бухгалтерим эмени показанияны берип атканда, ал жакта компьютерде отурган бала, анан рестин өзүнүн балдары деле ошол жерден буларга алмаштыргыла деп такай сайгылап туруп алган өзү. Бул ичинде канча показания менен калды, канчалар менен снимать этишти, кандай кылышты, мен буну точно билбейт экен сиз. Болгондон кийинчи буну эми РЭС билсе керек. Мектептин электр эсептегичин алмаштырганда Карасуу райондук электр тармактары ишканасынын электр эсептегичтерди алмаштыруу бөлүмүнүн башчысы Талантбек Токоев өзү барган. Бирок ага буйрук жетекчиси тарабынан берилгенин айтат. Бир айдан бери алмаштыр, алмаштыр дей берген үчүн бул эмнеге алмаштырып атат деп жөнүнө барган мына көрөйүнчү өзүм кошо барып депчи. Шөчүктү алмаштыргыла деп бияктан приказ келген да мага. Кимден приказ? Мен мисалы үчүн өзүм эле жүгүрүп барып алмаштыра албайм да. Бияктан ушул начальстводон приказ келет. Муну алмаштыр деп. Тез тез алмаштырган болгон эмес, эми бул арыздар менен. Анан анча-мынча ушундай жерлерди алмаштырыш керек дегенде алмаштырбай койчу элем кээде. Бул анча-мынча бул ата экен постоянно эле мындай биринчи жолу болот да. Жеринде протоколдун дагы түзүлбөгөнүн ишкананын жетекчиси жана орун басарынын таасири экенин ачыктады. Бул жерде Карасуу райондук электр тармактары ишканасынын жетекчиси Уланбек Калмырзаев жана аталган аймакты караган орун басары Чолпон Ганиев жөнүндө сөз кетип жатат. Алмаштырып биткен, бирок ошол жерден протоколду жазган эмес деп ошондой ошондой болуп калган да, эми бияктын айтуусу менен ушундай болуп калган. Кимдин айтуусу менен? Эми биякта начальниктер, замдардын айтуусу мененчи. Бул жагы протоколду ишке келип жазгыла дегенби? Билбейм, мен аны протокол жаз, мына ошол боюнча мен түшүнүк кат жазып атам. Протокол жаз деп айтсам, протоколду кошак барып жазам деп койгон. Сиздин шерииңиз ба? Электромонтёр. Ал сиздин алды кол алдыңызды иштеген адам болгондо. Иштеген. Анан сиз ага тапшырма бере аласыз да, буйрук бере аласыз да. Эми буйрук берсем бияктан
буйрукту андан чоң берип атса, менен чоң берип атса, мен буйругумду укпайт экен да. Талантбек Токоевдин айтымында аталган окуядан кийин аны Ошко иш сапарына жиберишкен. Ошол бойдон ал протоколду, алмашылган электр эсептегичти көрбөгөнүн айтууда. Кызматы болсо бөлүм башчы эмес, жөн гана электрик деп жазылып калган. Ушул окуя боюнча түшүнүк катта жазыптыр. Негизи протоколдо көрсөткүч чоң айырмачылык менен жазылып калганын адис катары тастыктады. Бул жерде айырмачылык бар экен, сиз эми адис катары көрүнүп турат, көрүнүп турат. Бул эми ушул сиздин жанагы шерегиңиздин эле иши, же болбосо жетекчилер тарабынан бир атайын да эле. Эми муну эми ушул ар любой адам ойлойт да. Айырмачылык бар экен, сиз адис катары өзүңүз тастыктайсыз да, туурабы? Айырмачылык менен жазылып калган. Абдрахманова мектебинде алмаштырылган электр эсептегич боюнча Ош электр тармактар ишканасынан комиссия түзүлүп, окуяны иштен иликтеп башташыптыр. Ошондуктан бул окуя боюнча Кара Суу РЭТ'тин жетекчиси Уланбек Калмурзаев ачык эч нерсе айткан жок, айта албайм деди. Болгону ал иште өзүнүн бир да тиешеси жоктугун, таза иштей турганын билдирип жатат. Сиздин катыштыгыңыз жок. Эми бул менин катыштыгым жок. Тастыктабай туруп мындай дешке мен айта албайм. Тастыктайлыгым айланы ошо карап чара кылдыңыз да. Тастыкталып калса ушул мекемени жетектеп турган адам катары сиз кызмат ордуңуз тапшырууга даярсызбы? Тастыкталсын. Тастыкталып калса. Тастыкталсын. Сен туура эмес сурап жатасың да. Жок, тастыкталса сиз өзүңүз кызмат ордуңуз бошотулууга даярсызбы? Себеп дегенде сиз Кара Суу аябай чоң район да. Бул жерде ушундай бир канча иштер бар экенин мен айтылып, бизге документтер да келип атат да, ошон үчүн сурап атам. Бул мага тиешеси жок, буга мен аралашкан эмесмин, мына команда берген эмесмин. Сен кайрага эле мен кызматым керек болуп атат ошентип сага. Сиздин кызматыңыз керек эмес мага. Ош электр тармактар ишканасынын жетекчиси болсо, протокол менен мектептин завкозу айтып жаткан көрсөткүчтөрдүн ортосунда бир канча ай айырма бар деген маалымат алдым дейт. Бирок өзүнүн кызматкерлеринин ишине да күмөн менен карап жатыптыр. Именно ошол мектептин показаниясы 77-29 деп турат. А бул жерде протоколдо мына өзүңүз бергенде 94-69 деп турат. А бул протокол, бул счетчиктин показаниясы буга чейин бир нече ай мурда жазылган деп мага маалыматтар берип атат да. А сиздер боюнча азыр элге жеткирген боюнча ошол учурда ошол показания деген бул жерде ортодо бир нече айлар бар. Буну толуктайлык, тактайлык бул боюнча сөз түрдө мына юристтер бар, менин орун басарларым бар, комиссиялар бар. Сөз түрдө бул жерде туура эмес жүргүзгөн биздин өзүбүздүн ишчи кызматкерлерден бизден күмөнүбүз бар бул боюнчачы. Аягына чыгабыз, сиздерге толук маалымат берейли. Азыр алдын ала айтпай турайлы, мынанча мынандай болуп атат деп. Учурда комиссия Кара Суу РЭТ ишканасынын жетекчисинин, аталган аймакты караган орун басары жана электр эсептегичтерди алмаштыруу бөлүмүндө иштеген жалпы 5-6 адистин үстүндө текшерүүдө. Кара Суу РЭТ'тин жетекчиси, анын жетекчисинин орун басары, ал жерде орун басары экөө, эки районго бөлүнгөн, ошо тиешелүү районго каралып атат. Ушул ЭТС бөлүмүндөгү адамдар ушул жерге барып замена кылбаган, бул жерде 5-6 адам бар. 5-6 адамдын баарына өзүнө тиешелүү ал баа беребиз. Бул боюнча жалган маалымат экен карындашым. Мен айтпайм ушул биздин балдар таза деп. Бул жерде биздин мыйзам бузуулар бар бул жерде. 3,5 миллион маана алып кетти. Чөтүгүнүн пулу менен кызматынын пулуну. Эми Кара Суу райондук электр тармактарында иштеген кызматкерлер жүргүзүп жаткан дагы бир кызыктуу жагдайды айтып берейин. Кызыктуу деп айтып жатам, бирок бул кыянатчылык, карапайым абонентке ашыкча чыгым. Мындай иштегендер акысыз делген электр эсептегичтерди сата турганы боюнча маалымат келген. Биз аталган районго караган айылдарга барып, бир канча жаран менен сүйлөштүк. Алар 2,5 миң сомдон 5,5 миң сомго чейин сатып алышканын айтып берди. Акчаны начальник деп аташкан адамдын жиберген балдарына бергенбиз деп жатышат. Биз жеке жарандардын коопсуздугу үчүн алардын видеосун көрсөтпөй, үндөрүн өзгөртүп берүүгө мажбур болдук. 3,5 миллион маана алып кетти. Чөтчүгүнүн пулу менен кызматынын пулуну. Уяда у начальниги этиге адам жөнөтөмөн деди, аш коюп берет деди. Начальник анда темурду жибериптир да. Уну жиберген. 3,5 миллион маана төлөм. Уяда кассага бербепсиз да. 1,200 сом төлөм. Кассага бербепсиз да ал жакта да? Жок, жок.
koluna naliçkeli akça veripsiz de. 5 yarım tör oldum, 100'e koyup veremez ya, 60'e koyup geçiştiyorum. 2400 ya bu şekilde. Elektr esepte işterdi satkan adamdın baylanış nomerin berişti. Anı GetContact'tan izdegenimizde Ernis Aka degen cazı çıktı. Ernis Aka kim? Karasu Reddin jetekçisinin Tüştük aymağın karagan oğrun basarı Ernest Mırzaev eken. Baylanış nomer ağa karay turganın özü de tastıktadı. Birok elektr eseptegişterdi satpağanın aytıp moyundabay jatat. Altın nömer. Meniki bul. Menin megafon. Ne uşu nömer beri odat? Kim beri odat oşanı? Uşu almaştır bergile degen, uşu Ernest'ke bergenmiz. Anan kança almaştırdın ağa dep surasak. Aytıdık, 3,5 min boldu dedim. Anan uşu bizden koyup bergen akıbız 500 som. Anan biz uşu Karasu'dan gelip atağız. Nal getken benzini özge de 4,5 minge koyturduk, 5,5 minge koyturduk. Bu boyunca jalgan malumatken karındaşım. Ernest Mırzaev ağa karata aytılıp jatkan sözdün bağırı jalgan jala ekenin aytıp, kayrılgan jaran kimeken degine kızıktı. Arızdın negizinde gana almaştırıp bir şerin aytuuda. Jo, bu boyunca mağa tak nömerge bu jalgan malumat. Jalgan, men bu boyunca men mına 4 ay oldu bu yerge gelip. Da kalası mına analizde dele görsenir, bizde 2,5 yıl bolup kaldı. Bu bayağı kiftansiya degen nerse jok, bu hiç neme jok. Emi Президент өзүн дагы буйруктарын көрүп атасыңар. Коррупцияга каршы нерсени мына биздин келген анализ бүт ар бирин карап отурабыз. Мурзаев электр эсептегичтерди элдер өздөрү сатып алат, айрым учурда биз тараптан акысыз берилет деп маалымат берди. Бирок жетекчиси учурда баары акысыз алмаштырылып жатканын ачыктап, көрсөткөн кызматы үчүн болгону 231 сом төлөшөрүн билдирди. А бирок карапайым жарандар жогорудагы суммадан 10 эсеге көп төлөп жүрүшкөн. Эгерде анын орун басары сатканы аныкталса, жумуштан алам деген убадасын берди. Абоненттер өзү керектөөчүлөр. Эгерде ресми балансында ошо чектер болот, ресми балансында эмес коммерческий немелер болот, булар өздөрү сатып алат. Бизге электр эсептегичтер берилет, мен өтүп кеткен электр эсептегичтерди алмаштырып беребиз, бекер. Бекер дегенде учетчик бекер болот. Ал эми менинкин услугаларын төлөйт. Бул боюнча эгер менде маалыматым жок экен, эгер бул боюнча ушундай фактылар катыла турган болсо, биз иштен жумуштан алабыз аны. Бул окуя боюнча Ош электр тармактар ишканасынын жетекчиси Эмилбек Смановтан да маалымат сурадык. Алдагы сатылбай турганын, бекер алмаштырылаарын кесе айттым. Эгерде кызматкернин терс кылык чөйрүгү аныкталса, чара көрүлөт дейт. Сөз арасында мыйзам бузуу жок эмес, бар деп коёт. Биз сөзчүктөр сатпайбыз, акысыз коюп беребиз. Бардыгын эле акысыз коюп беребиз. Бул жерде мен айтпайм ушул биздин балдар таза деп. Бул жерде биздин мыйзам бузуулар бар бул жерде. Ушунун нерсени аягына чыгарылы, анан сиз керек болсо кийинкисинде ушу чыккандан кийин кайра мен сизге интервью берем. Мындай жумуштар болду, чындыгында мындай аныкталды. Биз колубузга келип түшкөн маалыматтарды ачыктап, тактап берүүгө аракет кылдык. Калган иште тиешелүү органдар өзү жүргүзүп, өздөрү мыйзамдык баасын берет деген үмүттөбүз. Эфирден соңунда эмне айтам? Мамлекет азыр мукурап, электр энергиясынын тарифин көтөрүү менен айласыз жол издеп жатабыз деп актанып турган шартта дал ушул тармакты караган ишканалардын кылганы бул болсо, кантип өлкөнүн казынасына каражат түшсүн? Кантип бул кырдаалдан чыкканга болсун? Мындан улам эң оолу тарифти жогорулаткандан мурун ушул тармакты караган ишканалардын эч ара былыктары ачыкталып жоюлууга тийиш. Көз боемочулук менен казынага кол салгандарга катуу жаза колдонулушу керек. Биз айткан фактылар балким жүздөн экиси. Баса, биздин колдо белгилүү чиновник менен байланышкан дагы бир чуулгандуу факты бар. Аны да жакын аралыкта айтып беребиз. Андыктан сиз медианын эфирин жана социалдык баракчасына катталып, күзөтүп туруңуз.